Good morning, достор! Кайрадан эле биз Learn English каналы. Өткөн сабакта айткандай, бул сабакта биз үнсүз тамгалар боюнча өтмөкпүз. Бул биздин үнсүз тамгалар. Үнсүз тамгаларды окуу бул абдан эле оңой. Анда эмесе B тамгасынан баштасак. B тамгасы б деген звукту берет: boy, but, bag. С тамгасы E, I, Y тамгаларынан мурун келсе, анда с болуп окулат. Мисалга, sell, bicycle, city. Ал эми башка учурларда жана A, O, U үндүү тамгаларынан мурун келгенде к болуп окулат. Мисалга, cat, cup, cake. D жана F тамгалары д, ф звуктарын берет. Мисалга, door, done, flower. G тамгасы с тамгасындай E, A, Y тамгаларынан алдын келсе, анда ж болуп окулат: change, giant, gym. Башка учурларда г болуп окулат: good, go, great. H тамгасы х звугун берет: house, hat, horse. Андан сырткары H тамгасы француз тилине окшогон сөздөрдө окулбайт. Мисалга, негизгилерден экөөнү көрсөттүм: our, honest. J тамгасы ж звугун берет: jar, jet, John. K тамгасы болсо к звугун берет: kitten, kitchen, Jack. Андан сырткары L, M, N, P тамгалары өздөрүнө окшогон звуктарды бергени үчүн бул бирге жазып койдум. L тамгасынан баштасак: like, leaf, lemon, many, more, map, not, nut, never, put, pink, play. Q тамгасы к болуп окулат: queen, question, quite. R тамгасы р болуп окулат, эгерде сөздүн же муундун башында келсе. Мисалы, right, river, very, very. Бул жерде муундун башында келди. А тамгасы үндүүлөр менен келгенде кандай болуп окулушун экинчи сабакта өткөнбүз, андыктан экинчи сабакты көрүп алсаңыздар болот. С тамгасы с болуп окулат: sit, site, press. Ал эми с тамгасы эки үндүүнүн ортосунда келсе, анда з болуп окулат: rice, this, please. Т жана В тамгалары т, в звуктары берет. Өздөрүнө окшогон эле звук берген үчүн буларга мисал жазбадым. Анда кийинки тамга бул W. W тамгасы в звугун берет. Мисалга, winter, was, we. X тамгасы кс деген звукту берет. Мисалга, fox, box. Акыркы тамга Z тамгасы з болуп окулат: zoo, zebra, prize. Мына, достор, каткалаң тамгаларды окуп бүттүк. Эми мындан бул жагына каткалаң тамгалар чогуу келгенде кандай болуп окулушу боюнча өтөбүз. Биринчи тамга S, H чогуу келгенде ш звугун берет: ship, show, she. Кийинки тамга C, H чогуу келгенде ч звугун берет: cheap, chips, children. TH тамгасы th звугун берет: think, theater, breathe. Ушул эле тамгалар з звугун берет: these, the, this, those. Акыркы үндүү тамгалар GH тамгасы, бул окулбайт. Мисалга, right, bright, light. Өзүнүн алдыңкы үндүү тамганы так айтылышына мүмкүнчүлүк берет. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Буюрса, кийинки сабакта окууну баштайбыз. Достор, тамгалар менен тааныш болдук. Буюрса, сиздер менен Learn English каналы болду. Каналга катталыңыздар. Көрүшкөнчө!